Өлкө аймагында электр энергиясынын эскертүүсүз тынымсыз өчүрүлгөнү нааразычылыкты күчөтүп, бул маалда көпчүлүктүн иши үзгүлтүккө учуроодо. Элдин көйгөйүн көтөргөн Жогорку Кеңештин депутаттары бул маселени бүгүн парламенттин жалпы жыйынында айтышты. Анткени жарык өчүрүлгөндө министрликтин элге түз маалымат берген номери чалууларды кабыл албаганына даттануулар көбөйүүдө. Ошол эле учурда электр энергиясын өчүргөн маалдын графиги да белгисиз. Графикти кайерден тапсак болот? Сизде бар экен, бизде жок. Жок, график ар бир обл администрация, район администрация менен кол коюлган графигибиз бар. Жок, интернетке чыгарса болбойбу аны? Жок, интернетке чыгарабыз, проблема жок. Жок, чыгарылат, ама администрация эч ким барбайт да мага графикти бергилечи деп. Ты колл-центрге бергиле, алар дагы айтсын да элдерге, айтыш керек да. Заман өнүктү делгени менен бул күндөрү элдин жарыгы жого турганы парламентарийлердин сынына алынды. Айрыкча кечки өчүрүүлөр мектепте 2-3 нөөмөттө окуган балдардын коопсуздугуна коркунуч жаратат. Анткени бул маалда эшик караңгы болгондуктан сабактан кайткан окуучулар үчүн жолдо кооптонуу болбойт дегенге кепилдик жок. Мындан улам депутат Эльвира Сурабалдиева Кыргызстандагы бир майнинг компанияны иштетүүгө канча электр энергиясы керектелерине кызыкты. Майнинг компания bizde электр энергия албайт, наоборот бизге төлөйт. Алар өзү Казакстандан импорттоп алып келет электр энергияны. Бизге эгер ошол импорттолгон электр энергияны төлөйт. Кечиресиз. Эгер ошол сарпталган, ошол алып аткан, сатып алган электр энергияны мүмкүн биз сатып алып туруп кошумчасын мүмкүн көчөлөрүбүзгө, мектептерге берсек туура болот беле? Альтернативдүү жолдордун жөнүндө сөз болуп атат. Мен бул суроону эмнеге бердим? Анткени биздин урматтуу президентибиздин айткан сөзү бар. Август, мына сиздин да ошакта айткан сөзүңүз бар экен да. Август 2023-тө эгер дефицит электр энергия болуп калса, майнинг фермалар токтотулат деп мына август 2023-тө айтылган сөздөрү бар экен да. Министрдин айтымында Кыргызстан 30 жылдан бери өз алдынча гез курбагандыктан учурда электр энергиясынын тартыштыгы жаралып өчүрүүлөр болууда. Андыктан токтогул үч коргон ГЭСтери реконструкциядан өтсө дагы 40-50 жыл кызмат кылаарын айтып, бул убактылуу болгондуктан чыдап коюуга чакырды. Урматтуу министр, мен сизден суранат элем да, министрлердин кабинетинен суранат элем да, улуу трибунага бияктан келгенде элге кайрылып чыдап койгула деп айткандан алыс болуңуздар. 30 жыл чыдадыңар, дагы чыдагыла сөздү эл сизге айтыш керек. Анткени 30 жыл бизнес класс менен учпаган министрлер дагы 30 жыл учпаш керек деген сөздү элдин оозунан мен сиздерге айтат элем анда. Поэтому уялыңыздар ошондой сөздү айткандан. Чыдаш керек деп министрлер чыдасын, машинелерин ошол элге таратсын, караңгыда жүрбөгүлө аялдар деп. Ошол жанакы интернаттардын балдарына каражаттарынан да ошака берилсин да, бирок чыдагыла деп именно энергетика министр сиздин оозуңуздан мындай сөздөр чыкпаш керек. Түнчүндө караңгыда балдарыбыз баспаш керек. Кечиресиздер. Майнинг фермалар свет жок болсо, ошол частный компаниялар сатып алат, мен аларга тоскоолдук кыла албайм десеңиздер, мен анда Камчы Кыдыр Шайыштен суранам. Жардам берсин, ал ишкерлер менен кантип сүйлөшкөн тилин жакшы билет. Эгер сиздин тилиңиз аларга өтпөй жатса. Андыктан 30 жыл чыдадыңар, дагы чыдагыла деген сөздү өкмөт элге айтууга укугу жок экенин кошумчалады. Өз кезегинде депутат Марат Мураталиев орозо айы кийинки жумада башталарын эске салып, бул маалда жарык өчүрүлөбү деген суроо узатты. Менен суроо атат, мына эртең мен арызга көрсөтөм го. Эмнеге мынтип атыр, ушул сурооду берип койчу, бүгүн каралат экен го, министрге айтып койчу. Тура бербейби багыт, даже билбей калдык. Эртең орозо келатат, орозодо кандай болот? Анда да ограничениялар кете береби? Жок, аны биз билебиз, 11-ден баштап ошого караштырып атабыз. Эртең менен орозо убактысы, мындайча айтканда, ооз ачар убактысы, ооз бекитүү убактысы час пикке түшпөйт, 5-те башталат. Ал убакта электр энергия болот. Энергетика министрлиги 5-марттан тарта 2 ГЭС оңдоп түзөөгө берилгендиктен өлкө аймагында электр станциялардын кубаттуулугу 290 мегаваттка азайганын билдирет. Буга байланыштуу ишкана тараткан маалыматта жарык эртең мененки саат 6-дан 9-га чейин, ал эми кечинде саат 18:00-дон 21:00-гө чейин өчүрүлөт. Акылай Маратова, Эрлан Кыдырбеков, Нью ТВ.